Айым, сиздин комуз курсуңузга канча жаштан катышса болот? Онлайн аркылуу комуз үйрөнүү курсума 8 жаштан, 10 жаштан 65, 75 жашка чейинки айымдар келип окуп атышат. Кимдин аракети күчтүү болсо, каалоосу күчтүү болсо, күнүгө бир саат комуз кармайм, убактым бар деген айымдардын баардыгын кабыл алабыз. Анткени биздин окуу шартыбыз өтө оңой, сиздин бош убактыңызга карап үйрөтөбүз. Күн сайын кайтарым байланыш эртең менен 8ден кечки 10го чейин болот. Ошондуктан коркпой, саат канчада болот экен, саат мынчада болот бекен, кантип үйрөнөм, азыр окуум бар да, мен жашым өтүп кетти, жашым өткөн жокпу, колум катып калды деп эч кыжаалат болбостон келип окуңуздар, результатын көрүңүздөр. Кызык болсо, менин баракчама кирип катталыңыз. Сиздин онлайн курска катышып жатканда сизге эң көп берилген суроо?